Ассалам алейкум, байке. Алейкум. Байке, эмне мындай кийинип алгансыз? Эмне болуптур? Ушундай ысыкта ушундай кийинип алгансызбы? 40 градус, уялбайсызбы, байке? Жок, силер ушу уялбайсыңар деп жүрсүң. Бассаң да уяласың, кийинсең да уяласың, тамак жесең да уяласың, Инстаграмга бир нерсе кирсең да уяласың. Эмнесинен уялайын? Эй, жайкы кийимдердин баарын жуудуруп салган ошол киши, уурдап кеткен киши уялбайбы? Кийим жок, мына кетип баратам кышкы кийим менен. Каяка кетип атасыз? Көлгө эс алганы. Көлгө ушундай кетип атасыз, хотя бы шорт алып албайсызбы? Жок, шеф айтпады, шорты кийип эс алганыңарды көрөйүн, шыйраңарды чыгам деп. Кайсы шеф? Шефчи эмес. Кайсы? Эми билесиң го, эми койчу, өчүрчү, шефчи, шеф. Өчүрчү аны. Ассалому алейкумдер, кандайсыздар, кыргызстандык мекендештерим? Кайрадан эле сиздер менен мен, Зарылбек Аликенов. Бул Султан чай эмнеге колумда карап турам, билесиздерби? Ушу Султан чай менен келатам. Могу качан билесиңерби, качан чыкты эле Кыргызстанга? Ошо чыккандан бери ушуну ичип келатам калтырбай. Мен деген, билесиңер, тентек балдардан эмесмин, ичпейм, арак ичпейм, тамеки чекпейм, наша атпайм, даже пиво девяткалардан ичпеймин, а башка соктун түрүн деле ичпейм көп деле. Бир эле ушу Султан чайымды сүйөм. Как будто өзүм кызык чайды ичебиз го эле кетем үйдөн. Бул эми шаарга чыкканда суусундуктар көп ичебиз. Султан чай деген өзү эле айтты, атына зат жарашкандай эле, Сулайман Султандын чайы чыкканда эле ичип атпаймынбы Султан чай депчи. Качы аты эле өзгөчө. Ушундай Султан чайды канча жолу реклама кылып жүрөм, канча жылдан бери эле. Же мага кыйратып бесплатно эле кыла берем, өмүр бою мактай берем Султан чайды. Ушул жагынан да бир реклама кылып атам. Ушул жагынан да мага бир подарок кылып берсеңер болобу? Мага подарок кылып, бир жакшы эмелериңерди мага куттуктап, душаңар менен мени мактап атасың Султан чай деп, ушулардын ээлери, шефтери мактап койсоңор, менин жөнүндө бир подарок берип, мага куттуктап кетип, менин көңүлүмдү көтөрүп дегендей. Давайте жолукканча. Эже өзүндө бекен? Өзүндө, өзү.